кылганбыз. Анан көрсө биздин кыргыздын канында кайнаган касиет бар экен. Ушу касиетти карманып эле бирөөгө калп айтпай, бирөөгө жаман 5 сомду, мындан 5 сом өндүрүп алдым дебей, ошо 5 сомду дагы ашыгым эме ашык болуп калса келсе, Алла таалам силерге ушундай жакшынакай эмесин берет, жашооңор жакшы болот. Мисалы, мен ушу силердин кут компаниясынан ушундай кылып мен үйгө задатар таштап мен үй алам деп ойлогон эмесмин, бирок тилек кылгам. Тилек кылгам, үй үшөңө келип, мен балдарым ошо үшөнөн үй алса экен, кандай болду экен, кирсе экен деп, бирок Инстаграмда мен постоянно калуу тилек айтат элем. Анан нечайын эле балам чалып калды, мама ушундай барыңызчы. 4-5 күн болуп калды. Мен ош жака зияратка кеткем. Зыяраттан келип эле эмесе, мама ушундай деп болду деп. Эмнегедир шыдыр кеттим. Акча да келди, акчаны да келдим, төктүм биринчи эмесин. Ошо биринчисинде эле байкалат. Эгер биринчисинин акчасын төкө албай 2 күн, 3 күн эметип кесе ал болбойт. Анан билбейм, мен жүрөгүм ошо кут биринчи көргөндө, куттуу жер экен, кут деп жакшат коюп эле өткөндө карайт элем ушул жакта. Анан 5 квартира роза өстөгөндө мен болбосо жок, просто калуу тилек кылып койдум. Калуу тилек айтчу элем, бирок ошо силердин колуңардан ушундай комната үй алабыз деп тилек кылган, бир ойлогон эмесмин. Анан Кудайым буйрса, Алла таалам омин деп койгон экен. Жакшы, рахмат силерге дагы. Алла таалам омин десе баары болот. Мисалы, биз кече күнү ош жака зыяратка чыгып келдик. Кажы Ахмет ата деген бар экен, 300 жыл мурун өтүп кеткен аксакал экен. Ошонун биз аям менен барып ошо кишинин башына барып келдик. Зооканын башында экен. Зооканын башында ошондо таш, биягыда таш морик сыяктуу, түбүдө таш экен, бет маңдайы ачык экен. Шарпылдап суу агып атат. Суунун акканы булат, кеткени билинбейт. Кайерден агып атканын билбейсиң, кайерден чыгып кетип атканын билбейсиң. Ошолорду ошоне периштелер уялаган жер экен. Биз касиет кармагандар көпчүлүгү көрүп келди, билип келди. Анан ошондон келүүнү мына бул периштелердин калуусу менен үйлүү болуп атам. Рахмат силерге, жакшылык болсун, ишиңер ийгиликтүү болсун. Ушундай эле клиенттер күнүгө саат сайын келип турсун силерге, элди сүйүнтүп, элге ушундай жай салып, элди үйлүү кылып, ден соолуктуу болуп жүрүлү. Үйлөнүп элек болсоңор үйлөнүп бактылуу болгула, кыздар турмушка чыксаңар бактылуу болгула, үй бүлөңөр менен ынтымак болгула, үйүңөрдө уруш болбой, үйүңөрдө ынтымак болсун, үйүңөрдүн эшигиңерден төрүңгө чейин ырыскы төгүлүп турсун. Рахмат, рахмат, Алла разы болсун сизге.